Жалабат облустук клиникалык ооруканасында кеминде 2 айга жете турган жашоо үчүн маанилүү дары-дармектин жана медициналык каражаттардын куру бар. Атайын талапка ылайык сакталып иштетүүгө жиберилет. Биздин Жалабат облустук клиникалык ооруканасынын кампасы негизинен 2 бөлүктөн турат. Дары-дармектердин даяр бөлүмү, ошондой эле производственный отдел. Бул жерде биз азыр турган жерибиз дарыкананын даяр таблеткалары жана ампулалар, антибиотиктер сакталуучу кампасында турабыз. Бүгүнкү күндө дары-дармектер боюнча бизде тартыш маселелерибиз жок. Белгилей кетсек, бул жылга чейин ар бир оорукана дары-дармекти жана медициналык каражаттарды тендер аркылуу квартал сайын сатып алчу. Азыр ага бөгөт коюлуп, иш тартиби өзгөргөн. Бир күндө 7-8 отделенияга дарыларды беребиз. Алар ушундай требованияларды жазып келишип, кандай дарылар керек, өзүлөрүнө ушуларды жазып келишип, бул жерден жаздырып алышып, анан бухгалтерияга барып жаздыртып келишип, накладной алып келишип, анан дарыларын алып кетишет бул жерден. Кол коюшуп, бардыгына бул жакта журналга бардык дарыларды канча берип аткандарыбыздын баарын датасы менен кайсыл отделенияларга берип аткандарыбызды берип, кол койдуруп, баарын алып калабыз. Эсептеп адинеси менен бул жактарыбызды эсептеп, баарын толуктап, отделенияларга керектүүлөрүн берип турабыз. Ал эми Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасында болсо, кыргыз фармация ишканасы менен келген дары-дармектерден сырткары өздөрү дагы айрым керектүү каражаттарды жасоого мүмкүнчүлүгү бар. Негизинен асептикалык зонадан дары-дармектин дозасы коюлуп, ошол керектелүүчү раствор жасалгандан кийин, бул комната ар бир мол стерилизаторлорду салынып, ушул жерде даярдалынат. Бир жылда бизде 200 граммдык менен 400 граммдын 50 миңге жакын өзүбүз растор жасап чыгарабыз. Бул көп учурда бизге расторлор сатып алууда кечигип калган учурларда же келбей калган учурларда ушул өзүбүздүн күчүбүз менен толук камдуу биз оорукананы растор менен камсыз кылып турганга мүмкүнчүлүк болду. Кыргыз фармация дарыларды Орусия, Кытай, Индия, Азербайжан, Өзбекстандагы заводдордон алып келет. Бул өкмөттүк ишкана былтыр түзүлүп, ага мамлекеттик медициналык мекемелерди дары-дармек менен жеткиликтүү баада камсыздоо милдети жүктөлгөн. Нара Жапарова, Бурхан Матов, Жалал Абад шаары.